Саламатсыңарбы! Мен Бишкек медициналык колледжинин командасынын, волейбол командасынын капитаны болом. Аябай кубанычтабыз, анткени эң негизги максатыбыз бул академический мобильность болчу. Ал ишке ашты деп ойлойбуз, анткени келери менен эле бизди Нарын мед колледжи аябай жакшы тосуп алышты жана Нарын мед колледжин бүт кыдырып чыктык, көрдүк, кандай чоң эмгек салынганын, жумшалганын көрдүк. Ар бир цикл ушунчалык эгемендүүлүк менен иштеп атыптыр. Бизди абдан кубандыргандыгы. Анан бизде бул ушунча оюнду, ушунча жети дубандардын баардыгын чогултуп, ушундай оюнду уюштурган бул оңой иш эмес. Ошонун баардыгын уюштуруп атасыздар. Сиздерге ийгилик, сиздерге күч кубат, ден соолук. Мына Нарындын таза абасы менен, чоң дем менен ушунчалык ынтымакты кошо алып кеткен жатабыз. Абдан кубанычтабыз. Ойнодук, практикалык тажрыйба алмаштык, айтып бүткүс.